Департамент бар, ошол жерден решен вопросу чечет. Булар эч жака карабайт байке. Булар тики. Булар неме? Мааныш байке. Дээвунун немесин байка кататабы бетиричү. Эме болбоду, бир сапар автобуска түшсөм, шайлоого эме болуп атканда депутаттар деп айтыпчы. Эмне проблема? Бир аял отурат да жазыпчы. Ана мен айтып атам да, мой ака автобус каттаса болобу? Маршрутка уже надо болуп кетилет. Көрөк ишип атат десеп. Ал силер дачасыңар биздин ишибиз жок дебеди. Силер дачасыңар. Жок, сен автобусту биз барганбыз. Департамент деле силер дачасыңар деп. Алда Будайчы деген чал бар, ошонун ийиси болсо департаменттин директору эле. Барсак бизге келди алар. Атказган жок. Келиши мына биздин жол не соответствует такасы автобус каттаганга. Аналар күнтү укту. Күнтүлүктөн сразу барышты. Күнтүгө барышты. Күнтүгө барганда ушул элдер чогултту. Чогултканда маршрут каттасын дегендер, бияк өткүлө немеден да келди. Мэриядан. Автобус каттасын дегендер, бияк өтсүндөр. Үй келдер, бияк өттү автобус каттасын дегендер. Только калды маршруттуктардын туугандары калып калды. Жарым сааттан кийин алар да өтүп кетти барды. Бардыга дан ошонун эмесинде 18 каттап калды деди. Бизге биз барганбыз мэрге. Мүмкүн эмес экен, жолу тар экен. Эки атам да өтүп келдим. Жок, бизге маршрут эле каттасы.